Урматтуу коллегалар, мен сиздердин көңүлүңүздөрдү өтө маанилүү маселеге бургум келет. Баткын районунун айыл өкмөттөрү укуктарынын бардыгы биздин кошуна мамлекеттер менен чектешет. Чектешкен чек ара айылдарындагы социалдык абалыбыз кандай экенин айткым келет. Маселен, Баткын районунун Төрткүл айыл өкмөтүнүн Чоңтала айылы ошо Тажикстандын Лакан айылы менен чектешет. Бул айылда Төрткүл таза суу ишканасы 79-жылы курулган, 84-жылы Чоңтала айылдык келишими негизинде бирилген. Ал эми 16-жылга чейин бул Тажик Республикасынын балансасында турган. 16-жылдан кийин биз өткөрүп берген. Бирок ошол эсептөөчү аппарат болбогондуктан бул жердеги сууну Тажикстан өлкөсүнө ошо саатына гана төлөп беришет. Эми бул суу ошол 5 айылды камсыз кылат. Бул Кыргызстандан Ак Турпак, Чоңтала, Чоңкара, Дөбө айылдарына, ал эми Тажик Республиканын Лакан айылыны камсыз кылып берет. Ошондуктан Лаканга кеткен жерде өшөтчүк жок, булар ошо саатына берет. Бирок турбалардын эскилиги жетип чирип калган. Сел аккан жерлерде 7-8 километр турбалары жердин бетине чыгып турат. Ошону менен катар өтө орчундуу маселеси хлорофильтр жок. Суу талапка жооп бербейт. Бул хлорофильтрдин жооктугу өтө кооптуу, себеби жугуштуу оорулар пайда болот. Жугуштуу оорунун айынан бул айылдарда дайыма ушул боюнча биринчи орунда келатат. Аны ишкана өзүнүн эсебинен жасоого мүмкүнчүлүгү жок. Ошону менен эле катар ал ишкананын чатырынан суу өтүп, имараттын ичиндеги трансформаторго дайыма суу кирип турат. Бул да кооптуу болуп, аны бузулуп калат. Ошондон катар бул ишкана Ош электро акционердик коому менен келишимине негизинде сууга акча төлөйт. Булар бирок бир киловатт электр энергиясы 240 тыйындан төлөйт. Бул мени таң калтырат. Эмне үчүн мындай контракт түзүлгөн? Себеби чек ара айылдарында буларда жеңилдиктер бар эле го. 77 тыйындан бериш керек болчу. Ушундай жогору. Ошон айынан бул ишкана азыр ошо Ош электрдон 201600 сом карыз. Карыздыгына байланыштуу бат-бат бул свет электр энергиясын өчүрүп коёт. Өчүргөндөн кийин элдер таза суу менен камсыз болбойт. Анын натыйжасында таза суу болгон акылар да төлөнбөй турат. Ошондуктан булардын эң көйгөй маселелери боюнча өкмөткө мен протокол тапшырма берет элем. Биринчи кезекте ушу кооптурулган сууга хлорофильтрди орнотуу жагын. Экинчиден эскилик кеткен турбаларды жаңылоого каражат бөлүү. Үчүнчүдөн чатырынын жабуу болбосо трансформатор күйүп калат. Төртүнчүдөн Тажик Республикасы кеткен таза бетон жерге таза өшөтчүктү коюп берүү. Бешинчиден электр энергиясынан карызды чечип берүү же болбосо жеңилдетүүнү айтып кетет элем. Ушул менен катар Кызыл жол айылында дагы ушундай эле абал. Кара тоо суу айдоочу бекети бүгүнкү күндө иштебей турат, эч кимдин кароосунда эмес. Ошону мамлекет өзүнүн балансасына алса 1000 гектарга чейинки жерлер суу менен камсыз болот эле. Рахмат.